Насипа Аширова 21 жылдан бери Ош базарында соода кылат. Чекене баада түрлүү татымалдарды сатат. Татымалдардын жарымын кыргызстандык дыйкандардан алат. Дагы башка түрлөрүн Өзбекстандан алып келет. Насипа Аширова буга чейин бир айга салык кызматынан патент алып иштечү. Эми жаңы мыйзамдын негизинде жеке ишкерликти ачып, атайын каттоодон өткөнү турат. Салык төлөбөй эле патент алчу элек да мурда. 1000 сомдон 1,5 миңден патент алчу элек. Азыр эми ошо ИП ачкыла дегениге байланыштуу ИП ачсак патент төлөбөйт экенбиз. Бизге пайда болот экен. Ошо ИПни колдойбуз, иштейли. Биз мамлекетти колдойлу, мамлекет бизди колдосун. Буюрса жакшы иштешели. Ленин районунун аймагында 6000дей ишкер эмгектенет. Азыр базарларда түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Чакан бизнес менен алектенген ишкерлер жеке ишкерлигин расмий түрдө ачып, ККМ аппараттардын негизинде ишин алып барышы керек. Жеке ишкерликти ачуу үчүн ишкердин паспорту жана соода кылган аймактын ижара келишими гана керек болот. Азыр ИП коем дейсиңер, ошону түшүндүрүп бергиле, кененирээк дейм. 15 миллион сайын бир жылдын ичинде жеке мең сеписе жеке анда салык төлөмөйт жеке сизде. Только соцфонд төлөп каласыз болду. Анын үчүн же условиясы жеке только товарды алганыңыздан электрондук счет фактурасы керек болду же. Жеке именно колуңузга саткан товарыңыздын акчасын алганыңызда ошол суммага эле чек басып берип коесуз же. Бүгүнкү күндө Ош базарынын ичинде азыр барын индивидуальный предпринимательство өткөзүп атабыз. 15 миллионго чейин налог төлөнбөйт. Только гана страховой полис алынат. Өкмөттүн саясаты боюнча биз ККМ фискальный аппараттарга коюп беребиз. Азыркы күндө Ленин району боюнча Элитстрой деген базар, Баткен базар, Дордой Моторс уже Ош базарынын ичиндеги 30%дан ашык плательщик бар. Ошолордун баары уже өтүп калышты. ИПга азыр ошо бекер бериле турган ККМди күтүп атабыз. Кудай буйрса берилсе уже баарын коюп беребиз. Ал эми товарды башкалардан албай, өзүнүн чарбасынан чыккан азыктарды же башка продукцияларды саткан ишкерлер товарларын базага каттап, соода сатык жүргүзө беришет. Алардын катарында Алена бар. Ал апасы экөө гүл өстүрүп сатышат. Алар дагы жеке ишкерликти ачып, ККМ аппарат алууга кезекке турушту. Первое время, наверное, будет очень тяжело к этому привыкнуть, все и Менин оюмча башында колдонуу оор болот окшойт. Бирок күнөөбүз да мамлекетибиздин өсүп өнүгүшүн кааласак, баары ачык болушу керек. что мы не воруем нигде, не сами себя обслуживаем, сами себя кормим. Патент деген 1-июлга чейин созулган, патент менен иштөө системасы. Бирок андыктан азыртан баштап уже ИП жеке ишкерлик ачып берсе болот. Насипа Аширова биринчилерден болуп ККМ аппарат алып, биринчи кардарларын ККМ чек менен тейлөөгө киришти. Мурда белгилегендей, Насипа айымдын бизнеси чакан болгондуктан ал ай сайын же квартал сайын отчет тапшырбайт. Жана салык дагы төлөбөйт. Бир жылда бир жолу декларация толтурууга милдеттүү болот. Кассовый аппарат чек сураганда биздин мамлекетибизге дагы кичине пайда түшөт. Биздин элибиздин жерибиз өнүккөнгө, Кыргызстан мамлекетинде өнүккөнгө чоң салым болот деп ойлойм. Мен ошон үчүн соода алган жерден постоянно чек алып, чек сурайм. Нургыз Караева, Данияр Амантуров, Улуттук канал, Замана студиясы.